Быйылкы жылы Баткен облусунда республикалык бюджеттин эсебинен 66 километр жолго асфальт төшөө пландалган. Анын катарында Кызылбел Достук Уна жолунун курулушу да бар. Учурда аталган Уна жолдун 5 чакырымына асфальт төшөө иштери башталды. Жалпы узундугу 15 чакырымды түзгөн Кызылбел Достук Уна жолунун курулушу 2021 жылы башталып 4 чакырым жол бүткөрүлгөн. Ал эми 2024 жылга 5 чакырымы каралып, учурда асфальт төшөө иштери башталды. Жол мурда эски жол сай аркылуу кеткен болчу, жаан жаап эми болгондо сайдан селкетип жол бузулуп жүргөн да алдын мурда. Азыр ошол сайдан кеткен жолду башка жерге чыгарып, жол салып, ошо жерге аз асфальт төшөө иштери башталды. Буюрса 2025 жылга 6 чакырым асфальт төшөсөк, Кызылбел Достук жолунун жалпы уже асфальт төшөлүп толук бүткөрүлөт. 2 айылды бириктирген бул унаа жолу көп убакыттан бери жергиликтүүлөрдү түйшүккө салып келген. Эми моментип жол оңдолуп, айыл элинин көйгөйү чечилүүдө. Биздин сүйүнгөнүбүз 1 саатта келе турган жолу жете турган жерибизге Баткен борборуга Достуктан жарым саатта жетебиз. Анан жаан чачындын мезгилдеринде сел алып кетсе бул жерде машина жүрүп болбойт. Бир жагы ошо жагыбызга плюс болуп жакшы болуп атат да. Анан Кызылбелден азыр 1,5 километр Кызылбелден ичинен чыгарайык деп атабыз. Себеби биздин жолубуз ушул Достуктан Баткенге борборго барчу жолубуз ошо Кызылбелдин Момунов көчөсүнөн өтөт. Ошо Момунов көчөсүгө азыр ушу 5 километрдин 1,5 километрин ошо жактан баштап атабыз. 1,5 километрин баягы мазардын алдыга чейин жеткизип бергиле, себеби айылды ичинен чыгып кетсин. Айылды ичи техника көп жүргөндүктөн ошо көчөдөн, айрыкча Достуктун техникалары чаңдан кичине алысыраак болот да. Ошол жердин жашоочуларга дагы кичине жакшыраак болот деген үмүттө азыр 1,5 километрин ал жактан баштап атабыз, 3,5 километрин Достуктан баштап, азыркы учурда асфальттоо иши жүрүп жатат. Жалпысынан быйылкы жылы Баткен облусунда республикалык бюджеттин эсебинен 66 километр жолго асфальт төшөө пландалган. 2024 жылга мамлекеттик капиталдык салымдар беренеси боюнча биринчи кезекте каржылап курулуучу объекттердин титулдук тизмесине 34 автомобилдик жолдор кирип, 376,7 миллион сом акча каражат бөлүнүүсү каралган. Кундуз Жорубекова, Расул Ахматов, жаңылыктар.